Ошол жерде депутаттар кадимкидей эле жиликти бөлүп алгандай эле должностторду бөлүп атканын көрдүм. Ошол жерде мен должносттор сатылып атканын көрдүм. Канчага? Ошол 100 000 доллардан башталып атты. Бул эмне, мен тактап алайын да, бул кызыктуу нерсе. Должность эмне, должность канчага сатты? Жетекчилик должности. Бир Агенттик, эми атын тактап айтпай эле коеюн. Ошол агенттик должностторду 100 000 долларга чейин алып келип, кызыктуусун айтып берем, алып келип берип, ошол жерден мен барайын деп, фракциялар ич ара отуруп, ошол акчаны бөлүп, андан кийин өтүп келгенден кийин ай сайын ушунчадан алып келесиң деген дагы ставкалар менен керек болсо должностторго коюп жүрдү да. Көз көзү менен ошол нерсени өттүм да, көрдүм. Тартип болгон эмес. Аны мисалы, бир министрди иштебегени үчүн жумуштан алайын десең, ал дагы крышасы, мындайча айтканда, партиясы чыга алат дагы: ал биздин киши, тийбе, аны ала турган болсоң, мен анда немени, коалицияны бузам, эртең сен премьер министр, сен кетесиң жумуштан дегенге чейин барчу да. Бул деген эмнени билдирчү? Бул деген толук түрдө коррупция кылганга жана башаламандыкка жана ар кандай бөлүнгөнгө алып келчү да. Азыр андай нерсе жок. Азыр баардыгы бир колдо. Бул бизге тартипти алып келди, бул бизге ар кандай жанагы жаман нерселерди жокко чыгарганга алып келди. Жана көрүп атасыздар, эми өнүгүүнүн көрүп атабыз. Өзүң аны кантип жок дей аласың? Бүгүн баягы бюджеттин дагы толтурулушу, уурдалбаганы, башка нерселердин баардыгын ошол система алып келди деп айтат элем да.